Салам, достор! Мен азыркы учурда Чүй көчөсүндө турам. Артымда Ак үй. Дал ушул Ак үйдүн бет маңдайында Рамай саякат фирмасы жайгашкан. Дал ушул компания тууралуу алдыда кененирээк айтып берем. Анда эмесе кеттик. Эгерде сиз Турция өлкөсүндө иштөөнү кыялданып жүрсөңүз, анда Рамай саякат фирмасы сизди жумуш менен камсыз кылат. Достор, менин жанымда Рамай саякат фирмасынын негиздөөчүсү Миргүл эже турат. Саламатсызбы? Мага ушул шаарлар, кайсы шаарлар, анан кайсы жумуштар, вакансиялар тууралуу айтып бериңизчи. Анталиянын курорттук шаарларына жөнөтөбүз. Алар: Кемер, Белек, Сиде, Манавгат, Алания, Бодрум жана Анкара, Истамбул шаарларына да жөнөтөбүз. Ал эми вакансиялар болсо, бизде официанты, бармен, guest relation hostess, reception, горничная, массажисты жана башка вакансия. Канча жаштан канча жашка чейин кабыл аласыздар? 18 жаштан 50 жашка чейин аял кишилерди, эркек кишилерди кабыл алабыз. Анан бүгүнкү күндө интернетте же болбосо эл арасында ушундай сөздөр бар: жаман жумуштарга алып барат, ошондой эле сатып жиберет деген дагы коркунучтар бар да. Эми сиздердин компанияңыздар тууралуу айтып берсеңиздер, лицензияңыздар барбы, документтик түрдө? Баардык документтер барбы ошол жөнүндө? Биздин компания Рамай саякат деп аталат. Биз 8 жылдан бери официалдуу түрдө иштейбиз. Биздин лицензия официалдуу түрдө. Кандайсыз? Сонун, өзүңүз кандайсыз? Өзүм деле жакшы. Эмне жаңылык? Жаңылык, иштеп атабыз. Жакшы. Ачылыш. Жакшы. Бизге кардарлар үчүн кандай шарттар түзүлгөн, ошону айтып бериңизчи. Биздин кардарлар үчүн барып келген учуу билети, медстраховкасы, жашаган жери, үч маал тамак ашы, бүт баардыгы камсыздалат. Отель тарабынан? Отель тарабынан бекер. Канча саат иштейт? Бир күндө 8 саат иштешет, бир жумада бир жолу эс алуу. Тил билиш керекпи? Тил билүү шарт эмес, эгер билсе, өздөрүнө жакшы. Достор, жумушка кабыл алуу башталды, сезон ачылды. Мындайча айтканда, бир гана иштеп гана тим болбостон, ал жака барып саякаттап, эс алып келүүгө да чоң мүмкүнчүлүк бар. Башка суроолор болсо, төмөндөгү номерлерге жана аккаунтка кайрылсаңыздар болот. Ал эми жакшы вакансиялар саналуу гана, андыктан чамдаңыздар. Салам, достор! Кайрадан сиздер Азирет Осмоновду көрүп жатасыздар. Бул Азирет Осмонов YouTube каналынын көрүүчүлөрү үчүн. Бүгүн биз Ала Тоо ресторанында, дал ушул Most Fashionable Awards 2019 сыйлык тапшыруу аземинде турабыз. Бүгүн бул жака келүүбүздүн себеби, мен дагы ушул, дал ушул сыйлыкка, мыкты теле алып баруучу сыйлыгына, анан ошону алганы келдик. Анан бул жактагы ошол Кыргызстандын каймактары, Кыргызстандын эң мыкты адамдары ушул жакта болот бүгүн. Алардан кызыктуу интервью алып, алардан ар кандай суроолорду берип, кыскасы, сиздердин маанайыңыздарды көтөрүүгө жана сиздерге позитив тартуулоого даярбыз. Ошо алдыда кызыктын баардыгы болот, андыктан көрүп туруңуздар. Мондай айлантып бир көргөзүп коеюн. Мынакей, бүгүн көрүүчүлөрдүн, сыйлык тапшыруучулардын баардыгы ушул жакта. Алардын катарында мынтип смокинг кийип биз да келип калдык. Luna solza en la cabeza danza kuduro. Я примерно ушундай ырдап атат. Ой, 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 ой. Ассалам алейкум. Шеф, кандайсыз? Жакшы, өзүңүз? Иштериңиз кандай? Баары жакшы, кудайга шүгүр. Салам алейкум. Шеф, где этот билет мой? В сумке. Маек болуп. Ушундай маек. Саламатсызбы? Өзүңөр кандай, иштер жакшыбы? Саламатчылык. Саламатчылык дейт. Күлдү сизди карап. Билет берип койчу. Билет дейт, билет. Билет там же, в машине. Тиякта дейт. Зачем он? Тиякта билет менен кирет экен дейт. А, да? Ушундай эме. Жаңы интервьюнун жаңы түрү. Жаңы. Ошо? Ошо дейт, ошо дейт. Ошо, бүгүн буюрса сонун кече өтөт. Мына элдердин баары сулуу. Сиз бүгүн кайсы наам боюнча? Жылдын мыкты бийчиси. Сиз, Ийгилик байке. Билетти алып келе калыңыз, шеф айтып атат. Бул жакта, достор, Аско мырза, Асконун кызы. Салам. Привет. Привет. Аско сиздин кызыңыз болобу? Надеюсь. Бүгүн сиз кызыңыз менен келген турбайсызбы, э? Надеюсь деп эле. Ооба, бүгүн кызым менен келдим. Аты ким? Аты Дария. Дария, мен карап койчу, Дария. Дароо карап койчу бияка. Давай, Мен карап. сфоткаемся. Давай, давай, давай. Сүрөткө түшөбүз. Уялып калды. Келинчегиңиз да келдиби? Жок, келинчегим үйдө, кичүүсү менен. Шеф менен келген. Жиберип койду, Дарыянын баары ошол жактан эме, тиякка барып карап кел деп, э? Ойнотуп кел, чарчатып кел, келгенде уктап калсын деп. Ошентиппи же мындай: «Эй, баланы ким карайт?» — дегенде: «А, баланы мен ала кетем, мен өзүм эле карайм», — деп ала келдиңиз да, э? Жок, эң башында эле, бияка чакырганда эле мен: «Сен барбай эле кой, мен Дарушка менен эле барып келейин», — десем, макул деди. Красавица, рахмат чоң. Апасы турбайсыңар силер. Кандайсыңар? Сонун, кандайсың, Азирет, өзүң? Кудайга шүгүр, рахмат, жакшы. Жакшы. Сурай бериңиз бул жака. Эки Нурсултан биригип эмне кылган атабыз? Бул интервьюнун жаңы түрү ушундай: эки адам туруп калса, бири бирине сурай беришет да. Сиз сурай бериңиз. Давай. Нурсултан селфи, үчөө биригип сүрөткө түшөт. Хорошо? Хорошо, Нурсултан, хорошо. Нурс! Давай только нормальные вопросы. Нурс. Кудай буюрса, жаңы мектеп качан ачылат, каякта ачылат? Кудай буюрса, жаңы мектептер ачылып атат. Азыр Селекция деген айылда дагы бир мектеп ачылган жатат, кудай буюрса. Сиздин сурооңуз. Нурс! О, Нурс! Качан 1-1 студия дагы жаңы долбоорлорду кылат? Жакында Эрке Сары долбоору, жакында ГГ Шоу долбоору, жакында Не жаңылык жана Кошунан тандабай долбооруну биздин YouTube каналыбыздан көрүңүздөр. Иштебейсиң. Аябай реклама болуп кетти. Неме каякта, Мурут? Мурут бүгүн выходной да, уже рабочий күн бүттү. А. Үйгө кетти салон. Выходной күнү чечип коесуңар. Ооба, все, уже все, саат 6дан кийин уже чечем, как положено. Кетирем. Өзүңөр эмне мынча сулуу болуп эле? Анткени бүгүн деген бул жакта эт таркатып атыптыр, ошо эт алып кетейин деп. Бияктабы? Эт. Иштер кандай, байке? Иштер жакшы, кудайга шүгүр. Добрый вечер, уважаемые дамы и господа. Башталды, достор, биздин сөзүбүздү бузду. Ийгилик каалайбыз. Но Рахмат чоң. для этого вам нужно Саламатсызбы? Бул ыйык микрофонду эмне кылып атасыз? Кандайсыз? Муну тартпагыла силерди. Достор, менин жанымда Сыдымандын өзү, оригиналы турат. Биз баягы Инстаграмдан көргөндө кичинекей эле неме көрүнгөн, бирок өзүңүздөр көргөндөй, менден бир топ эле чоң экен. Очкини канчага алдыңар? Очкини 500 сомго, Дордой Плазадан. Базар жок. Бирок кымбат көрүнөт да мындайчы. Эми бул жерден бир Могул эмне могу? Булбу? Бул неме? Дракон. Дракон. Өзүңөр драконго теңейсиңер демек. Албетте. Ажыдарбыз го. Ажыдарды ау деп койгон. Ой, ой, ой. Ушул жерин үч төрт жолу коебуз, короче, мындай. Анан бирөөсүн жай кылып коебуз, бирөөсүн экөөнүн кайталатып коебуз да негизи. Макул, макул. Мен бир байкемди тааныштыра кетпейинби бул жерден? Бир тууган байкем. Келиңиз. Бул А, бир тууган байкеңерби? Бул Адилден, бул фокусник, анан вайнер. Бул да блогерге неметилет да. Сыдымандын чоңу да, бер братаны. Чачты атайын бул байке. Бирок мен кайсы күнөөңүз менен ушул сиздин братишкаңыз? Братишкам эң сонун бала, башы иштеген бала ошо. Иштейт экен башы деп. Жок, окшош экенсиңер. Чынында бир туугансыздарбы? Я в шоке. Биз бир тууганбыз, бирок Мындай кандай десем, мындай. Ата энебиз башка, бирок мындай бир тууган байкем болот. Бир тууган. Мен улуу байкем болот. Бир тууганыңар болобу? Все, мынакей. Достор, Ажыдардай кыйкырып коелу да бир жолу, мага жакты чыгат. Кандай, кандай? Ажыдардай. Как? Достор, кыздар айрыкча. Мынакей, сыдымандай эле ыйлап аттыңар эле. Мен улуу байкем бар, бойдок. А, бойдок. Бойдок. А, бул улуу айкеси фокусник, көз боемочу, сыйкырчы. Ала о! О! Астагфирулла, койбойсузбу мындай нерсени? Все, ийгилик, Сыдыман. Все, сизге да ийгилик. Красавчик. Элмир, чынын аты Элмир экен деп аристократтар айтат го, ошондой мен да айтып коеюн. Ошо, эмне жаңылык сизде? Жаңылык деле жок, ошо келдик. Эмне болуп атыптыр бул жакта? Most Fashionable Awards болуп атат. Ар бир жыл сайын боло турган премия, бул международный премия. Кайсы наамга? Меники самая лучшая актриса года, ошо топ 5ке. Эң мыкты актриса, эң күчтүү, эң сулуу, эң актриса. Куттуктайм сизди. О, мына, ассалам алейкум. Анвар мырза, кандайсыз? Жакшы. Мен деле жакшы, рахмат. Каяка шашып баратасыз? Бир жакка. А, түшүндүм. Бир аз. Жеңилби, оорубу? Чапкан атка. Барыңыз эртерээк. Азирет Осмонов, Асылбек Бактыбеков.